Үчүнчү Өлмөскан Атабекова инновациялык гимназия мектебинин 6-В классынын окуучусу Абдыкалилова Айдай. Кыргында далай беттешип, кыргыздар мени көргөн жок. Кырылып көп өлсө да, кыргыздын тили өлгөн жок. Кыпкызыл канды кечишип, кыргызды кимдир жеңген жок. Кыргызды кырып жеңсе да, кыргыздын тилин жеңген жок. Кылычын кайрып от чачып, кызыгып кимдер келген жок. Кыргында жанын берсе да, кыргызым тилин берген жок. Кымбаттан кынаалышып бүткөн тилим, кылымдан азиз энем күткөн тилим, төрөлүп бул дүйнөгө көз ачканда, жаралып жаным менен бүткөн тилим. Тилиме кулдук кылам, эне, ата, кечиргин мен тараптан болсо ката. Сен сүйгөн, сени сүйгөн ушул тилде кубултуп, безеп, ырдап келе жатам. Энең берген эне тилди билбес, ата айткан ата журтту сүйбөс. Ала Тоонун болуп ээси эртеси, ак элечен ак калпагын кийбөс. Абал дада салт санаасын сактаган, акыл оюн алыс жолдо тактаган, кылымдардан кылымдарды карыткан кыргызымдын тили менен мактанам. Улуу тилим баардык жерде сүйөсүн, өсүп өнсүн, соолобосун, гүлдөсүн. Жашап жаткан баардык улут үйрөнүп, кыйын дебей кыргызча так сүйлөсүн. Мейли, үйрөн башка тилди дайыма, колдон келсе өз тилиңди кадырла. Жашап келген дагы жашай бермекчи.